Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Биз республикалык штабтын пресс борборунда өзүбүздүн адаттагыдай салттуу басма сөз жыйыныбызды баштайбыз. Бүгүн биздин пресс борбордо конокто Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна бүгүнкү Кыргызстандагы азыркы учурдагы эпидемиологиялык абал тууралуу кыскача маалымат берип жана сиздерден келип түшкөн суроолорго жооп берет. Биздин түз эфирден ЛТР телеканалы аркылуу, КТРК телеканалы, Алатоо 24 студиясы, Ош ТВ, Ынтымак ТВ, ошондой эле радиодон дагы түз ободон уксаңыздар болот. Бул биринчи радио, Кыргыз радио, Миңкаял ФМ, ЛФМ жана кабар маалымат агенттигинен дагы түз көрүп уксаңыздар да болот. Ошондой эле социалдык тармактардан болсо, бул YouTube канал, ЛТРдин YouTube каналынан, ошондой эле Facebook'тан, Кыргыз өкмөтүнүн жана социалдык правительство баракчаларынан түз көрүп, ошол жерден дагы кабардар болсоңуздар болот. Уважаемые радиослушатели, уважаемые телезрители, мы начинаем нашу традиционную пресс-конференцию в пресс-центре Республиканского штаба. Сегодня у нас в гостях начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Акматова Айнура Бектургановна. Она расскажет нам о ситуации, о эпидемиологической ситуации на данный момент в Кыргызстане и также ответит на ваши вопросы. Вы нас смотрите в прямых эфирах на телеканалах КТРК, Алатоо 24, ЛТР, Ош ТВ, Ынтымак ТВ и кроме того на радиостанциях Кыргыз радиосу, Биринчи радио, Миңкаял ФМ, ЛФМ, также в социальных сетях, это в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү и социальное правительство и в информационном агентстве Кабар. Айнура Бектургановна, вам слово. Добрый день, уважаемые представители средств массовой информации, уважаемые телезрители и радиослушатели. В первую очередь хотелось бы обратить внимание на ситуацию с коронавирусной инфекцией в мире, так как в масштабах пандемии, а именно так ее оценивает Всемирная организация здравоохранения, ни одна страна не может рассматривать внутреннюю эпидемическую ситуацию в отрыве от общей мировой. И согласно данным Всемирной организации здравоохранения, на 24 марта 2020 года известно о 375 498 случаях коронавирусной инфекции в 195 странах и территориях мира. В том числе 16 362 случая смерти. Наиболее количество случаев по-прежнему в общей динамике наблюдается в Китае, в Италии, в Соединенных Штатах Америки, в Испании, Германии и Иране. Но, конечно же, необходимо отметить, что в Китайской Республике ежедневный прирост по сравнению с приростом в первые месяцы, когда вспышка была только объявлена, отмечается снижение ежедневного прироста. Также зарегистрировано в Российской Федерации 495 случаев, в Казахстане 79 случаев, в Узбекистане 55 случаев, с которыми Кыргызстан имеет тесные экономические и культурные взаимоотношения и большой миграционный поток. Таким образом, пандемия коронавируса в мировых масштабах неуклонно набирает обороты, и на сегодня в нашей стране на 25 марта 2020 года в Кыргызской Республике подтвержденных случаев COVID-2019 мы сообщали утром 42 случая, и на 14 часов подтверждены еще 2 случая коронавирусной инфекции. Среди это 2 мужчин 1960 года и 1985 года. Один мужчина, он контактный, гражданке, которая прилетала с Испании, он встречал ее в аэропорту. Но при прилете у этой гражданки были отобраны лабораторные исследования, и результаты лабораторных исследований были отобраны у данного гражданина по мероприятиям, в результате противоэпидемических мероприятий, которые проводились по выявлению контактных лиц. И другой гражданин, он прилетел с Дубая 20 марта. Сегодня состояние этих граждан удовлетворительное. И
В целом, в общем, в Кыргызской Республике на 25 марта 2020 года сегодня 44 подтвержденных случая коронавирусной инфекции COVID-2019. Если остановиться на работе с контактными лицами, то из 42 подтвержденных случаев выявлены 283 контакта в семье, и другие контакты – это 1011. Другие контакты – это контакты с родственниками, которые приходили в гости, или же они ходили в гости. Это соседи, это коллеги могут быть, или же друзья могут быть. 1011 – это другие контакты. К другим контактам относятся эти группы людей. И, как вы знаете, мы об этом утром сообщали. С мест обсервации в городе Бишкек были выписаны граждане, у которых отрицательные лабораторные исследования. Всего выписано 1361 человек, и я бы хотела обратиться к этим гражданам, которых мы выписали на домашний карантин, о том, чтобы они соблюдали строго условия домашнего карантина, о которых было им рассказано вчера при выписке, и им были вручены памятки. Кроме этого, другим нашим гражданам с введением чрезвычайного положения в стране хотела бы рассказать о некоторых правилах, которые они должны соблюдать, когда приходят домой. При походах в магазин за продуктами или же в аптеку за витаминами или же, скажем, за другими необходимыми средствами. Когда вы приходите домой, в обязательном порядке снимайте обувь и оставляйте ее, пожалуйста, у входа. Когда вы заходите домой, грязными руками ничего трогать нельзя. Верхнюю одежду в обязательном порядке вы должны снять и оставить на вешалке у входа. Если вы гуляли со своим животным, перед тем, как вы заходите домой, обязательно нужно почистить ему лапки. Ключи, сумки, кошельки положите в отдельный ящик у входа. Когда вы уже входите домой, обязательно постарайтесь принять душ, помыться или же помыть все открытые части тела. Обязательно необходимо продезинфицировать очки и мобильный телефон. Все вещи, которые находились рядом с вами на улице, необходимо также протереть и продезинфицировать средствами, которые находятся у вас дома, дезинфицирующими средствами. Перчатки. Сейчас многие используют перчатки, когда выходят на улицу, или же пользуются ими при приготовлении пищи. В обязательном порядке по возможности нужно разрезать и выкидывать их в урны, закрывающиеся крышкой. И просим вас очень внимательно отнестись к этим правилам, о которых я рассказала вам выше. Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угуучулар. Биринчи учурда азыр дүйнө жүзүндө болуп жаткан бул коронавирус инфекциясы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму пандемия деп белгилеп кетейин дедим эле. Бул эпидемиологиялык Кыргызстанда болуп жаткан эпидемиологиялык ситуацияны биз башка өлкөлөрдөн бөлүп карай албайбыз. Бул дүйнөлүк тенденция кандай жыл жүрүп жатса, ошондой эле биздин Кыргызстанда дагы эпидемиологиялык ситуация ошого көз каранды болот. Бүгүнкү күндө бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун берген
цифралары боюнча 24 март 2020 жылы 375.498 учур катталып, 195 өлкө бул илдетке чалдыгып отурат. 16.362 өлүм учуру катталган. Эң эле көп учурлар өзүңөргө белгилүү болгондой Кытай өлкөсүндө, Италия өлкөсүндө, Кошмо Штаттарда, Испания, Германия жана Иран өлкөлөрүндө катталган. Ошондой эле Россия Федерациясында 495 учур, Казакстанда 79 учур, Узбекистанда 55 учур катталып отурат. Ошондуктан бул өлкөлөр менен биз абдан тыгыз байланышты, экономикалык жана маданият байланыштар болгондуктан бул жердеги санитардык карантиндик пункттар жана убактылуу медициналык пункттар өз ишин күнү түнү тынбай аткарып жатышат. Противоэпидемиялык жүргүзүлчү иш-аракеттер күчөтүлгөн түрдө жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары өзүңүздөр билгендей, биздин республиканын ичинде областтардын ортосунда атайын блокпосттор коюлган. Коронавирустун пандемиясы дүйнө жүзүндө дагы жылып көбөйүп баштаса, ошондой эле Кыргызстанда дагы өзүңүздөр билгендей 25 март 2020 жылы 42 учур тастыкталган. Ал эми саат 14-кө лабораториялык изилдөөлөрдүн негизинде дагы 2 учур COVID-2019 коронавирустук инфекциясы тастыкталды. Бул учурлар 2 эркек жаранында тастыкталды. Бирөө 1985 жылкы, экинчи жаран 1960 жылкы. Бул жарандарды контактта болгон жарандарды изилдөөнүн негизинде табылган. Бир жаран Испания өлкөсүнөн келген жаран менен контактта болгон. Экинчи жаран болсо Дубай өлкөсүнөн өзү учуп келген. Ал Испаниядан келген жаран азыркы күндө Испанияга өлкөсүнө учуп кеткен. Ал жаран боюнча бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмуна атайын маалымат берилди. Өзүңүздөр билгендей, биз атайын уюшулган обсервация жерлеринен биз жарандарды кече үйүнө карантинге чыгардык. Ошол жарандарга кайрылып кетейин дедим элем. Үйдөгү карантинди сөзсүз түрдө сактап, 14 күн карантинде болуп, үйүңүздөрдөн чыкпай сактооңуздарды суранып кетейин дедим элем. Андан сырткары биздин жарандарга бир нече эрежелерди айтып токтолуп кеттүүгө уруксат бериңиздер. Азыркы күндө сиздер дүкөнгө барып продукт сатып келесиздерби, аптекага барып келесиздерби? Ошол кезде үйгө келгенден кийин сиз бут кийимиңиздерди чечип, кире беришке калтырышыңыздар керек. Үйгө келгенде кол тазаланбастан эч нерсени кармабаңыздар. Сырт кийимиңизди чечкенден кийин жууш үчүн баштыкка салыңыздар, болбосо эшикке кирген жерде атайын вешалка коюп, ошол жерге илип коюңуздар. Эгерде жаныбарыңыздар болуп, аны менен сейилдеп келсеңиздер, анын таманын сөзсүз түрдө тазалаңыздар. Ачкычтарды, капчыктарды, сумкаңызды кире бериштеги өзүнчө кутуга салып коюңуздар. Сөзсүз түрдө душка жуунгула же дененин ачык болгон бардык жерлерин жууп чыгыңыздар. Көз айнегиңиздерди жана чөнтөк телефонуңуздарды дезинфекциялагыла. Жанарга салып келген бардык буюмдарды тазалап чыгыш керек. Колкаптарды капкагы жабылуучу таштанды челекке таштаңыздар. Ушул эрежелерди кунт коюп аткарууга суранып кетер элем, урматтуу биздин жарандар. Нурабек Тургановна, чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Биз анда суроо жоопко өтсөк, «Шелковый путь. Культурное развитие» гезити 2 суроо менен кайрылган экен. Айнура Бектургановна, саламатсызбы? Учурда бет каптын жетишсиздиги тууралуу сөз болууда. Муну менен эле катар колго тигилип сатылып жаткан бет каптар дагы эл арасында жайылууда.
ушундай бет каптардын илдеттен коргоого канчалык деңгээлде күчү жетет, ал канча пайызга ишеним бере алат? Ооба, биз белгилеп аткандай, баягы азыр бекер мен ушул пандемия болуп жатканда дүйнө жүзүнөн дагы биз көз каранды болобуз, көз каранды болот экенбиз. Бул деген закон ченемдүү нерсе экен деп бекер айтып кеткен жокмун. Анткени өзүңөр билгендей, мына 7 январь күнү Кытай Республикасы биринчилерден болуп ушундай коронавирустун очогу аныкталды деп билдиргенден баштап, андан бери мына 195 өлкө кабылып отурат. Ошондуктан мына көптөгөн границалар жабылып калды. Андан сырткары ошол өлкөлөрдө чыгарылган ошол эле маскалар, ошол өлкөлөрдөн келген ошол масканы тигүүчү атайын материалдардын баардыгы өлкөлөрдөн өлкөлөргө келинип иш аракеттердин баары жүргүзүлчү. Ошондуктан албетте мына масканы баардыгы сатып алып атабыз, колдонуп атабыз. Алар азайып, алардын запасын күндөн күнгө толуктоо максатында Саламаттык сактоо министрлиги гана эмес, өкмөт, финансы министрлиги, экономика министрлиги баардык аракетин жумшап атат. Ошон ар кандай маскаларды азыр колго тигип атышат биздин жарандар, ишкерлер. Бирок баягы алар ар кандай өздөрү сатып алган, өздөрү билген материалдан тегип атышат. Бирок бул маскалардын сактап, ошол вирустан сактап буларды колдонууга болот деп Саламаттык сактоо министрлиги андай сунуштарды берген эмес. Ошондуктан колдон келсе мындай маскаларды колдонбош керек. Экинчи суроо, Кытай Эл Республикасында бет каптарды экспортко чыгаруу иштери башталды. Ушул багытта ал жак менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдөбү? Ооба, албетте, мына жаңы эле белгилеп кеттим. Азыр баардык эле карап атабыз, биз кайсыл өлкөлөрдө коронавирус инфекциясынын көбү темптери азайды, кайсыл өлкөлөрдө азыр производствосы иштеп баштады деп бул жерде белгилеп кетейин. Биз өзүбүз дагы билесиздер, бул жөнүндө айттык эле. Массалык маалымат каражаттар аркылуу Кыргызстандагы атайын ушундай маска чыгаруучу атайын ишкана иштеп маскаларды чыгарып жатат. Алар атайын техникалык спецификасын даярдап, лабораториялык изилдөөлөрдү өткөзүп анан иштеп баштаган. Кытай өлкөсү менен экономика министрлиги, андан сырткары өкмөт атайын сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атат. Ошол алардын производстволорунун баары иштеп чыгып, бүгүнкү күндө мына коргоончу каражаттар болобу, маскалар болобу Кыргызстанга алып келүү боюнча. Спасибо. Вопрос от корреспондента телекомпании «Пирамида» Сейль Карабековой. Турция передала Бишкекскую государственную больницу кыргызско-турецкой дружбы Министерству здравоохранения для использования ее в борьбе с эпидемией. Это правда? Министерство здравоохранения обратилось с просьбой о том, чтобы, если коронавирусная инфекция будет дальше распространяться, чтобы мы могли бы использовать данную больницу для нужд населения Кыргызской республики. И на сегодняшний день этот вопрос рассматривается со стороны Министерства здравоохранения Турецкой республики, правительства этой страны и правительства нашей страны. Спасибо. Говори ТВ мультимедиалык агенттиги Казакстанга барган Кыргызстандын жаранынан Чүй облусунун тургуну коронавирус аныкталганын Нуркейзет Жамбыл облусунун саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Марат Жаманкуловго шилтеме берүү менен жазды. Аталган жарандан кабар алдыңыздарбы? Гражданин, который... Ооба, ал жаран Казакстандын саламаттык сактоо министрлигине атайын эпидемиологиялык билдирүү берилген. Ал жаран ошол жерде дарылануу өтүп жатат. Казакстан Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин билдирүүсү боюнча ал жаран ошол жерде өзүнүн атайын эпидемиологик иш-чаралардан өтүп жатат. Спасибо. Вопрос от 24 KG.
Вчера сообщалось, что вместе с теми 26 выявленными были госпитализированы еще 4 человека с предварительным положительным результатом, что показало контрольное исследование. Кроме того, сообщалось, что у 96 человек анализы с сомнительными реакциями. Какие у них результаты? Да, вот у 96 человек были повторно поставлены на контрольные исследования, и сейчас мы вам сообщили о 2 положительных результатах у 2 мужчин. Спасибо. Почему вчера людей, помешанных утром в обсервацию на Интергельпо, уже к вечеру отправили на домашний карантин? Минздрав снова изменил алгоритм? Мы вам ранее сообщали, что очень много для того, что в соответствии с эпидемиологической ситуацией и ситуацией во всем мире, алгоритмы, которые мы принимаем, и те решения и задачи, которые мы ставим перед Министерством здравоохранения и перед нашими медиками, и вообще перед другими ведомствами, которые участвуют в локализации данной коронавирусной инфекции, они будут меняться и будут приниматься новые решения каждый день, если этого будет требовать ситуация для того, чтобы обеспечить снижение распространения этой коронавирусной инфекции. И по результатам лабораторных исследований, как вы знаете, мы проводили экспресс-тестирование, затем мы провели по предварительным положительным реакциям экспресс-тестирования, ПЦР-тестирования, и по отрицательным результатам они были направлены на домашний карантин. Имеют ли право врачи, которые работают в хозрасчетных организациях, отправлять в отпуск без содержания? Имеют ли право врачей, которые работают в хозрасчетных организациях, отправлять в отпуск без содержания? Имеют ли право отправлять сотрудников, которые в хозрасчетных организациях, отправлять без содержания? Хозрасчетная организация — это скорее всего, наверное, частная компания. И руководитель этой частной компании должен предпринимать меры в соответствии с законодательством Кыргызской Республики, в соответствии с трудовым законодательством, которое действует на территории нашей страны. И последний вопрос от 24 КГ. Есть информация, что из общежития медакадемии сделали обсерватора. Так ли это? Появились ли в стране и в Бишкеке новые обсерваторы? Нет, в Бишкеке новых обсерваторов не появилось. Да, вчера была такая информация, что общежитие Кыргызской государственной медицинской академии разворачивают под обсервацию. Вчера проводились переговоры с ректором данной медицинской академии. На сегодняшний день развертывание обсерватора в общежитии КГМА пока не рассматривается. Нарын медиа борборунун жетекчиси Канбике Жунусовдон суроо келип атат. Нарын облусу боюнча дагы маалымат бере кетсеңиз толугураак. Нарын областы боюнча азыр мен калган цифраларымды карап. Нарын областы боюнча эпидемиологиялык ситуация стабилдүү. Ал жерде 3 жаранды биз коопсузданып атайын изоляторго жаткызганбыз. Лабораториялык изилдөөлөрдүн жыйынтыктары азыр иштелип жатат. Андан сырткары ошол Нарын областынын жарандары Ноокат жана Сузак райондоруна даватка барып келишкен. Алардын бардыгын 14 күнгө обсервацияга жаткызылып, лабораториялык изилдөөлөрү жүргүзүлгөн. Алардын лабораториялык изилдөөлөрү тастыкталган жок. Абал курчуп кетпейт деп эч ким кепилдик бере албайт. Эгер илдет жугузгандар көбөйүп кетсе, бизде орундар жетиштүүбү? Албетте эч ким кепилдик бере албайт, абал курчуп кетет деп. Бирок бул абалдын курчушу, бул коронавирус инфекциясы калктын арасында канчалык ыкчам скорость менен кыймылдаса,
калк канчалык бири бири менен тыгыз байланышта болуп, бири бири менен чогулуп, бири бири менен конок барса, ошончолук түрдө бул коронавирус инфекциясы жайылууга өбөлгө түзүп, жол түзүп берет. Ошондуктан албетте биз дагы кечээ мына атайын биздин илимий изилдөө институту бар. Коомдук саламаттык сактоодо бул илдеттин кандай прогноздорду берет атайын. Мисалы үчүн, эгер ошол эпидемияга каршы иш-чараларды толук түрдө жүргүзсөк, ошол үй карантинин сактасак, ошол үй карантинине чыгарган жарандарыбыз карантинди сактап, областтардын арасында атайын противоэпидемиологиялык иш-чараларды так аткарсак, анда биз ушул илдетти бат жеңүүгө өбөлгө түзүп берет. Бирок албетте мындай прогноз учурлар көбөйүп кетсе деген прогноздор да каралып атат, сөзсүз түрдө. Ошондуктан биздин койкаларыбыз бүгүнкү күндө жетиштүү. Эгерде учурлар көбөйсө, кайсыл ооруканаларды дагы ал жерге камтыйбыз, кайсыл ооруканаларга жаткызабыз деп бул пландар түзүлүп атат. Спутник Кыргызстан агенттигинен Элеман Карымшаков. Кыргызстандан коронавирус жуктурган 42 адамдын учурдагы абалы тууралуу кенен маалымат берип кетсеңиз, анын ичинен абалы жакшырып жаткандары барбы? Кандай жылыштар болуп жатат? Жанагы жуктурган жаш балдардын абалы кандай болууда? 41 деп атат, бул жаран 41 деп атат. Азыр биз 42 деп маалымат бергенбиз. Жок, 42. 42 деп атабы? 42 деп маалымат бергенбиз. Эми азыр 44 учур катталып атат. Алардын абалы эртең менен айтып кеткенде, эми балдардын абалы канааттандырарлык. Бул балдар 1 жашка чейинки, 6 жаштагы жана 14 жаштагы балдар, булардын абалы канааттандырарлык. Андан сырткары абалы оор, андан сырткары канааттандырарлык, анан салыштырмалуу оор деп айтып кеткенбиз. Ошол реанимациядагы жарандын абалы эртең мененки динамикада эле жүрүп жатат. Атайын иш-аракеттердин баары жүргүзүлүп жатат, дары-дармектер менен камсыздалган. Бүгүнкү күндө ошол ооруканаларда иштеп жаткан Жалал-Абад областындагы врачтарды, медициналык кызматкерлерди алмаштырганга жана аларга жардам бергенге мына Бишкектен атайын бригада учуп кетти. Бул дагы бир ошол дарылоонун жыйынтыгы жакшы жүрүш үчүн врачтардын баары эс алып, алмашылып иштеп тургандыгы үчүн уюштурулган иш-чара болуп эсептелинет. Рахмат. Вопрос от агентства Кипресс, Назигуль Джусупова. У гражданина Франции, который находился на карантинной зоне в Кыргызстане, случился инфаркт. Врачи не оказывали ему медпомощь. Теперь при содействии посольства Франции и Министерства иностранных дел его отправили на домашний карантин. Должны ли оказывать медпомощь, если на карантине у них выявляют другие болезни? Да, конечно, это гражданин Франции. Он находился в изоляторе Национального хирургического центра, и ему требовалось проведение специальных процедур. Эти мероприятия были ему проведены, у него было подозрение на инсульт, и после того, как ему провели магниторезонансную томографию, то при содействии Министерства иностранных дел, как вы говорите, он был направлен на домашний карантин, потому что была такая просьба о том, чтобы его направить на домашний карантин. Второй вопрос. У скольких кыргызстанцев за рубежом подтвердился коронавирус? Где, как состояние кыргызстанца в Пакистане? Подтвердился ли коронавирус у его товарищей? Да, по поводу гражданина в Пакистане мы, как ранее сообщали, направляли запрос через Министерство иностранных дел в посольство
Пакистана, правительства Пакистана, потому что Министерство иностранных дел занимается данными вопросами. Но, как сообщило Министерство иностранных дел, на сегодняшний день мы еще не получили официального ответа. Ранее вице-премьер-министр, первый вице-премьер-министр Кулатбек Боронов говорил, что предусматривается замена медперсонала, который работает в очагах коронавируса. Когда начнется ротация медицинских кадров и как она будет проходить? Каких врачей и откуда будете привлекать в очаги эпидемии? Сегодня выехала первая добровольная бригада из числа разных специалистов. Это и инфекционисты, это и реаниматологи, для того, чтобы действительно обеспечить сохранение ресурса в очагах инфекции. Они уже вылетели. Вчера задавали вопросы о том, что заставляют их с собой взять сухой паек, медицинские маски, средства индивидуальной защиты. И с участием Алтынай Сейтбековны сегодня мы их направили в эти очаги. Это первая добровольная бригада. Им были выданы командировочные расходы, им были выданы средства индивидуальной защиты, необходимые для работы в очагах инфекции. И это только первая бригада, которую мы направили для смены тех сотрудников, которые работают в этих очагах инфекции. Спутник Кыргызстан, Бакыт Талканов. Вы утром говорили, что будет обеспечен транспорт для медработников, но нам они жалуются, что приходится ходить пешком. Да, я согласна, мы утром говорили, мы сейчас готовим списки, поэтому мы хотели бы попросить всех медицинских работников в оперативном порядке, руководителей подключиться к этому процессу, чтобы были сформированы все списки. Туда мы включаем в эти списки и тех сотрудников, которые работают в частных клиниках, потому что они, как мы с вами уже утром отмечали, обслуживают и гемодиализных пациентов. И этот процесс продолжается, готовятся списки, пропуска, номера транспорта, который будет привлечен ко всему этому процессу доставки до места работы медицинских работников и обратно. Да, понимаю, что чрезвычайное положение введено сегодня ночью, но некоторые организационные вопросы требуют проработки в течение дня. И вопрос будет проработан, и этот вопрос стоит на контроле у министра здравоохранения. А сколько стоит лечение одного пациента с коронавирусом? Лечение одного пациента с коронавирусом, оно будет зависеть от тяжести состояния данного пациента, потому что коронавирусная инфекция требует симптоматического лечения. И, как мы уже отмечали, если у данного пациента будут какие-либо другие сопутствующие заболевания, специфические заболевания, или же у него при заражении коронавирусной инфекцией будет очень слабый иммунитет, то будут требоваться и другое схематическое лечение, симптоматическое лечение, которое на сегодняшний день не может быть определено одной суммой. Имеются ли специальные больницы для иностранных граждан и специалистов дипломатической службы иностранных государств? Есть ли какие-то дополнительные правила и требования к ним? На сегодняшний день отдельные больницы для того, чтобы обслуживать иностранных граждан, вот как вы слышали из вопроса по гражданину Франции, мы не можем обеспечить отдельные больницы для иностранных граждан и для сотрудников дипломатических представительств. Единственное, у нас был алгоритм о том, что был запрещен въезд иностранных граждан 5 стран Это был один из первых алгоритмов, когда были очень большое количество случаев в этих странах. Это были Китай, Испания, Италия, да? И тогда было исключение о том, что представители дипломатических
посольств и также международных организаций, аккредитованных в Кыргызской Республике, они могли приезжать в страну, но также они должны были проходить домашний карантин, изоляцию в случае отсутствия у них клинических проявлений. И на сегодняшний день, если у них будут какие-либо клинические проявления, то иностранные граждане будут также госпитализированы в те организации, стационары, которые утверждены перечнем Министерства здравоохранения. Межгосударственная телерадиовещательная компания «Мир». Расскажите, пожалуйста, чем занимаются пациенты, заболевания которых проходят бессимптомно? Чем лечат пациентов, медикаменты выдают больница? Какие последствия далее может дать этот вирус? В Китае говорят, что остается хроника. Будут чаще проблемы с легочными заболеваниями. Остается хроника, это имеется в виду, будут чаще проблемы с легочными заболеваниями. Для того, чтобы действительно выяснить граждан, у которых есть заражение коронавирусом, сегодня мы проводим действительно выявление всех контактов. Как вы знаете, для того, чтобы заразиться коронавирусной инфекцией, и не раз мы об этом отмечали, обязательно в анамнезе должен быть близкий контакт с человеком, у которого есть коронавирусная инфекция. И если есть, для того, чтобы выявить своевременно наличие этого коронавируса в организме человека, мы проводим все эти лабораторные исследования, в том числе и начали проводить вчера экспресс-тестирование, так как в первую очередь мы должны выявить наличие этого вируса у тех людей, которые прибывают в страну, и у тех людей, которые были в контакте с гражданами, у которых есть коронавирусная инфекция. О том, что если человек не лечился от коронавирусной инфекции, не был госпитализирован с коронавирусной инфекцией и если не переболел коронавирусной инфекцией, то не могут, конечно, у него остаться какие-то осложнения системы дыхательных путей. Если у человека хороший иммунитет, то у него процесс не оставит никаких осложнений. Вечерний Бишкек, Светлана Лаптева. По каким стандартам отбираются защитные костюмы для врачей, милиционеров, волонтеров, находящихся в эпицентрах? В интернете опубликована инициатива предпринимателей пошить костюмы, соответствующие всем требованиям. Как можно ускорить вопрос по изготовлению защитных костюмов? Существуют определенные нормы и требования, которые предъявляются к этим защитным костюмам, которые должны использоваться в очаге инфекции, которые должны использоваться вне очага инфекции, в тех организациях здравоохранения, в которых нету пациентов с коронавирусной инфекцией. И в соответствии со спецификациями, которые существуют к этим средствам индивидуальной защиты, да, есть предприниматели, которые обращаются о том, чтобы сшить в своих цехах эти средства, эти костюмы, одноразовые костюмы, поэтому мы им всем предоставили спецификации, из какой ткани, из какого материала должен быть выполнен этот защитный костюм. И сегодня у нас уже, не сегодня, а вчера появились поставщики. Как мы уже ранее отмечали, идут переговоры с Китайской Республикой о том, чтобы предоставить и поставить в страну костюмы, которые отвечают непосредственно спецификациям для использования в очаге или же для использования вне очага. Те медицинские работники, которые работают в организациях здравоохранения, не принимающих больных с коронавирусной инфекцией, они должны работать в халате, в чепчике, в маске и в перчатках. И обязательно соблюдать также условия личной гигиены.
То есть мыть руки, пользоваться антисептиками внутри организации здравоохранения, соблюдать карантин, не допускать родственников и друзей, которые посещают больных. Это требования, которые предъявляются к организациям здравоохранения, и соблюдать все правила инфекционного контроля, которые предъявляют специалисты в этих организациях здравоохранения. И это требования, которые смогут обезопасить организации здравоохранения, работающие, не принимающие пациентов с коронавирусной инфекцией. Репортер KG Маалымат агенттиги Наргиза Өмүрбекова. Ар бир аймакка коюлуп жаткан блокпосттордо күзөттө турган милиция жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлерине бет каптар жеткирилип берилип жатабы? Анткени жүргүнчүлөр посттордо турган кызматкерлердин бет каптары гир бойдон элди текшерип жатканын айтып кайрылышууда. Медициналык кызматкерлер жок экенине да нааразы болушууда. Бул канчалык деңгээлде чын? Да, блокпосты, как вы знаете, они организованы лишь 3 дня назад. Действительно, для того, чтобы обеспечить все блокпосты необходимым количеством сотрудников системы здравоохранения, для нас создало определенные трудности. Это надо, конечно, признать. И вчера вечером, сегодня мы изучаем потребности и в этих блокпостов, направляем туда бесконтактные датчики температуры для того, чтобы при необходимости обучить наших эпидемиологов, привлекаемых ординаторов для работы на этих блокпостах. И работа в этом направлении ведется. К нам тоже сегодня обращались по поводу блокпостов, что у сотрудников МВД и сотрудников Министерства чрезвычайных ситуаций недостаточно масок. И совместно этот вопрос на оперативных штабах, на республиканских штабах обсуждается. И этот вопрос на стадии решения. Азаттык радиосунун баяндамачысы Бакыт Асановдон суроо. Кыргызстанда коронавирус аныкталган адамдардын канчасы бул вирусту башка өлкөдөн завозной жуктуруп келген жана канчасы алар менен контактта болгон адамдардан аныкталды? Так санын айта аласызбы? По каждому случаю гражданин хочет услышать. Нет, имеется в виду по тому вопросу, что... Ну, сегодня у нас 44 случая подтвержденных COVID-2019. Контактных в семье это 283. И других контактов 1011. Другие контакты это контакты родственники, соседи, друзья. И контактные 2 граждан, которые были сегодня выявлены, сейчас уже начали выясняться. В этом направлении работа проводится. И завозной жана контактный вирус жугузгандарды дарылоонун ыкмасында айырмачылык барбы? Нет, конечно, вирус один. У всех определяется COVID-2019. Симптомы проявления у всех одинаковые. Да, течение может быть разное, но лечение, раздельного лечения для тех, кто привез инфекцию из другой страны, или же лечение, которое, или же для контактных, оно не может быть раздельным, оно будет зависеть только от симптомов, которые есть у того или иного пациента. Ысык Көл облусунда сактануучу каражаттар, бет кап, антисептик, медициналык марле бир дагы дарыканада жок болуп жатыптыр. Аталган облуска мындай каражаттар качан жеткирилет? В Высокольской области нету ни одной маски, они имеют в виду в организациях здравоохранения или в аптеках? В аптеках. Сейчас мы выясним этот факт, в связи с чем в аптеках сейчас, наверное, 16 часов дня, да, уже на 16 часов дня
в связи с чем и в какой аптеке отсутствует даже наличие одной маски, и мы дадим вам ответ. И последний вопрос от телекомпании «Пирамида» Айза Хамчибекова. Жакынкы күндөрү алынып келе турчу экспресс-тесттерге канча акча сарпталат? Потребности составляются, и это будет зависеть от потребностей, которые мы будем определять, для какого количества населения будем заказывать эти экспресс-тесты, и в соответствии с этим будет высчитываться общая стоимость этих экспресс-тестов. Амира Бектургановна, спасибо вам. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, вы смотрели в прямых эфирах на телеканалах КТРК, Алато-24, ЛТР, Ош ТВ, НТМАК, также на радиостанциях Биринчи радио, Кыргыз радиосы, Минкыял ФМ, ЛФМ, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Также в социальных сетях это YouTube-канал телекомпании ЛТР, и также в социальных Фейсбуке это официальная страница Кыргыз Өкмөтү и социальное правительство и Биринчи радио. Сегодня у нас в гостях в пресс-центре была начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна. Урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу радио көргөндөр, бүгүн биздин республикалык штабтын пресс-борборунда Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкарманын башчысы Ахматова Айнура Бектургановна болду. Бизге тиешелүү медицина кызматкерлерине тиешелүү бардык суроолоруна жооп жана Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча кыскача маалымат айта кетти. Бүгүн бизди түз эфирден КТРК телеканалы аркылуу, ЛТР телеканалы аркылуу жана Алато 24 студиясы, Ош ТВ, НТМАК ТВ. Ошондой эле радио станциялардан бул Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкыял ФМ, ЛФМ жана Кабар улуттук маалымат агенттигинен да көрүп уга алдыңыздар. Социалдык баракчалардан айта кетсек, ЛТР телеканалы YouTube каналы аркылуу жана Кыргыз Өкмөтү социальное правительство баракчаларын Facebook'тан көрө алдыңыздар. Чоң рахмат.